Ыймансыз сени алдап кетсе, кыянатчыл адам сени кыянат кылып кетсе, сага алдап жүргөн адам сени алдап кетсе, кимде күнөө дейт да. Иш келип алып, мага паланча мени алдап кетти, мынанча мени алдап кетти, кыянат кылып кетти дейт да. Сен өзүң лох болуп атпайсыңбы? Өзүңдө күнөө. Неге ыймансыздан ыйман күтөсүң? Неге калпычыдан түз жүрүүнү күтөсүң? Эмнеге алкаштан замзам сууну күтөсүң? Алкаш арагын берет, замзам суу бербейт сага. Баардык жаман адамдардан территорияңа чогултуп алып, анан жакшы эле жашоону күткөнсүң да. Сен өзүңдө күнөө да, башка эч кимде эмес. Өзүңдү күнөөлө. Сага багыт: чөйрөңдү өзгөрт, территорияны алмаштыр. Жашап жаткан жашооң бир эле көчө, бир эле сай эмес, көп дүйнөлөр бар. Бул дүйнөбүздө, бул жер шарыбыздан сырткары дүйнөлөр толтура. Балким, жылдызга жетсек, жылдыздын үстүндө дагы жылдыз бар. Балким, күнгө жетсек, күндүн үстүндө дагы бир күн бар. Аллахтын жаратканы өтө көп. Кудай Таалага бол деген нерсе жетиштүү.